Adatta 1 iyun baldardan el aralık korgoo günü çoğun maştapta oyun zoktordun koştoosunda saltanattuu türdö belgilenip kelse, быйыл пандемияга байланыштуу башкача онлайн форматта өткөнү турат. Майрамды утурлай 27 майдан 1 июнга чейин бактылуу балалык жумалыгы старт алды. Жумалыктын алкагында ар кандай майрамдык иш-чаралар уюштурулуп, балдар үчүн сынактар өткөрүлөт. Салмагынан эмесе, оорчукту көтөргөн ата-энеси жашынан ак эмнеге көндүргөн. Ичке белдүү кумурска, ичке башын аттаган, калпасына күн бою каттаганы каттаган. Майрамдар менен өттөр. Жумалыктын биринчи күнү поэзияга арналды. Атактуу жазуучулар жана акындар балдарга арналган ырларын окуп беришти. Мындай иш-чаралар биздин бөбөктөргө дем берет дейт балдар жазуучусу Жылдыз Акаева. Балдар биздин ырыбызды, жаңы ырларыбызды угуп атат, калоолорубузду угуп атат. Эне-аталар менен биргелешип ошону талкуулашат. Бул эң сонун иш-чара. Азыркы учурдагы онлайн режимде өткөрүлгөн бул сонун иш-чара деп мен өзүм да ойлойм. Балдар үчүн бир жума аралыгында театрлаштырылган спектакльдер, цирк оюндары көрсөтүлөт. Ошондой эле Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында балдар күнүнө карата онлайн форматта концерт өтөт. Бул 1 июнга карата даярдалган майрамдык иш-чаралардын негизгилери гана. Бул күндөрү ушул маданият тармагына тиешелүү бардык өкүлдөрдүн бардыгы тең биргелешип атайын онлайн иш-чараларды өткөрөт. Эң негизги иш-чара бул 1 июнь күнү майрам күнүндө өтмөкчү. Жалал Абад областындагы Токтосун Тоныбеков атындагы Жалал Абад областтык филармония өзүнүн концертин берет. Мындан сырткары алыскы чек ара аймакта жашаган Баткен областы Капаз Жайнаков атындагы музыкалык драма театрынын концерти, ошондой эле Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик цирки өзүнүн шоу программасын тартуулайт. İş-çaralardan jürüşü jalpıga maalımdoo каражаттары аркылуу берилип, социалдык медиалардан чагылдырылат. Аралыктан болсо да балдардын көңүлүн алып, жакшы маанай тартуулоо башкы максат. Алина Бактыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.